Кээде адам баласы сага боло берет деп, адамдар сенин сөзүңө карап, сенин макамыңа карап, кээде боло берет деп эмне чыгарып бериши мүмкүн, фатва чыгарып коюшу мүмкүн. Молдокелер боло берет деп жол таап бериши мүмкүн, тияктан бияктан кылып, же кимдир бирөөлөр жол таап бериши мүмкүн. Бирок ошол нерсеге жүрөгүң, ошол нерсени жаман көрүп атканың, ошол нерсени жүрөгүң тынчтык бербей атканың, демек, бул күнөөнүн белгиси. Адамдар боло берет деп атат, балким, мамлекет боло берет десе дагы, жүрөгүңдө ошол нерсеге эмне бар? Жийиркенүү бар, жаман көрүү бар. Ушул жерден боло берет деген адам дагы өзү сүйлөп атат да, өзү боло берет деп сүйлөп атат. Жүзүнөн, көзүнөн өзүнүн жүрөгү нары жагынан нааразы болгонун, нары жагынан ушул нерсеге туура эмес экендигини көзүнөн, жүзүнөн билинип атат. Бирок айла жок, арга жок, ушул нерсени кимдир бирөө болтур деген, болтурганга аракет кылып атканы билинип турат да. Демек, күнөөнүн белгилери бар, ички жана сырткы. Кээде адамдар күнөөнү сага боло берет деп айтышы мүмкүн, жол таап бериши мүмкүн. Ошол нерсеге жүрөгүң тынчтык таппаса, ошол нерсени адамдар көрүшүн каалабасаң, демек, ишиңди токтот деген сөз, ошол ишти токтот деген сөз, ал ишти кылба деген сөз. Адамдар сага боло берет деп фатва бербесе дагы, сен эмне, бир өзүңдүн жүрөгүңдү тыңша деген сөз.